Саламатсыздарбы каналдын катталуучулары жана коноктору. Биз каналыбызда орус тилин жөнөкөй, жалпак, кыска, оңой үйрөтүүнү көздөйбүз. Каналыбызга жаза элек болсоңуз жазылыңыздар, класс басыңыздар. Эми карантин бүткүчө жок дегенде сабыр кылып орус тилин үйрөнүп туралы чогуу биздин каналга катталыңыз. Видео 2 апрелде тартылып атат. Бүгүн 2 апрель. Кечки саат 6 болуп калды Москва убактысы боюнча. Туугандар, мына бүгүн Путин жанагындай үйдө бол деген карантинди сидим дома деген, Демеге 30 апрелге чейин узартты. Иштебей үйдө отургандар ошол ойдон сабыр кылып отуруп туруңуздар эми. Иштеп аткандар, мен мисалы иштеп атам, бирок мен деле өзүнчө сарсанамын, түштүк диалектисинде айтканда кыжалатмын. Үйдө жашагандарга, үйдө 2 эже да жашайт, аларга жуктурамбы ооруну, балдарыма жугуп калабы оору деп мен деле сарсанамын. Жумушу жок отургандар, алар деле сарсана. Жумушу жок кантип отурабыз эми деп 1 жумага, 2 жумага деп аттык эле, мына эми дагы 1 ай болуп калды. Айла жок. Үйдө отургандар сабыр кылып үйдө отуруп туралы. Жумушка барып аткандар сабыр кылып жумушка барып туралы эми. Ашууда ат алмашпайт дейт. Ушунча жылдардан бери иштеп келаткандан кийин эми иштебейм, үйдө отуруп алам деп кетип да кала албайт экенсиң киши. Кое тур, мына иштеп баштайбыз десе, иштебейм, мен башка жумуш издеп кетем деп үйдөн чыгып да кете албайсың, үйдө отур деп атса. Ошого жок дегенде орус тилин үйрөнүп, аз-маз билгендерибиз орус тилибизди өөрчүтүп туралы, ушинтип. Время деген убакыт, утро, таң, утром, эртең менен. День, күн, күндүз, дүнөм. Вечер, кеч, вечером, кечке маал. Ночь, түн, ночью, түн ичинде. Я работаю утром. Я работаю ночью, а днем отдыхаю. Мен эртең менен иштейм. Мен түндө иштейм, күндүз эс алам. Я хожу на работу только вечером. Мен кечке жууп гана барам жумушка. Подработкага иштегендер. Я ищу работу на вечер. Мен кечке малкыга жумуш издеп атам. Я ищу работу на ночь. Мен түнкүгө жумуш издеп атам. Я ищу подработку на утро. Мен таңга малкыга жумуш издеп атам. Дни недели. Жумадагы күндөр. Неделя деп айтсак, жуманы түшүнөбүз. Дни недели десек, ошо жумадагы күндөрдү түшүнөбүз. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Биз деле пайдаланабыз бул сөздөрдү. Анан воскресенье деп айтыш керек да. Ныны жумшак айтып туруп эни кошуп коебуз. Воскресенье деп кээде ошондой айтып калабыз. Ал туура эмес. Воскресенье деген тирилип келүү дегенди билдирет. Булар мына Иисус пайгамбар, Иса пайгамбар келип тирилип келет экен деп айтышат го. Ошону воскресенье деп айтышат да бул. Ал туура эмес айтылган. Воскресенье деп айтыш керек. Я приду в понедельник, я работаю во вторник. Я могу встретиться с собой в среду, в четверг, в пятницу, в субботу, в воскресенье. Эми мен деле силерге окшош орус тилин кичине билип, ушу тилимди өркүндөтөйүн деп окуп аткан эле кишимин. Эмнеге бул вторник бул жерде башкача айтылат экенин түшүндүрүп бере албайм, бирок ушундай айтуу туура экенин билем. Во вторник деп айтылат. Калгандарына в эле тамгасын кошосуз. Эми жакын калганда. Я могу к вам подойти ближе к понедельнику. Вторникте кайра эле. Ближе ко вторнику. Ближе к среде, к четвергу, к воскресенью. Биякта дагы айта албайм эмнеге ко вторнику дейбиз, бирок ушул туура экенин билемин. Времена года. Жыл мезгилдери. Времена деген мезгил. Время деген убакыт. Время лечит. Убакыт дарылайт. Времена такие. Ушундай мезгил да. Зима.
Кыш. Зимой. Кышында. Весна. Жаз. Весной. Жазында. Лето. Жай. Летом. Жайында. Осень. Күз. Осенью. Күзүндө. Я весной хочу поехать в Кыргызстан. Жазында Кыргызстанга баргым келип атат. Мне зимой нравится в Москве. Мен кышында Москвада болгонду жактырам. Я осенью собираюсь выйти замуж. Мен күзүндө күйөөгө тиейин деп атам. Я весной собираюсь жениться. Мен жазында аял алайын деп атам, үйлөнөйүн деп атам. Ближе деген сөздү кошкондо, жанагындай ближе к понедельнику, ближе ко вторнику дедик го, мында ближе к зиме. Я приехала в Москву осенью. Ближе к зиме. Күзүндө келгем, кышка жакын. Ближе к весне, жазга жакын. Жазында эмес бирок, жазга жакын. К лету. Я собираюсь домой к лету. Жазында, жайынга жакын. Жайында эмес точно. Жаздын этектеринде. К лету. Жайда уже сиз Кыргызстанда болуп каласыз да. Ближе к осени я собираюсь увольняться. Күзгө жакын мен жумуштан кетемин. Августтун 28-inde мисалы. Ал дагы летода, бирок осень эмес. Күзгө жакын, к осени, ближе к осени. Жакын калганда. Месяцы. Биякта месяц, ай, месяцы, айлар. Месяцы деп айтпайсыз, деди яны и кылып айтып коесуз. Месяцы, айлар, месяц, ай. Январь, февраль, март, апрель баарын эле айтып атканда, я приехала в январе, я у вас работала в мае, я буду у вас в августе, я уеду в декабре. Вы деген тамганы кошуп атсаңыз, дегенди өзгөртүп коюңуз окончаниясын. Тамгасына. В январе, в декабре, в феврале, в марте, в апреле, в июле, в июне, в октябре, в сентябре. Каналыбызга жазылыңыз, карантинди биз менен чогуу өткөрөлү, үйдө отуралы. Урубаңыздар.